Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 9-январь 2026-жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюттарды көргөзүп беребиз. Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишинен обменкаларды жана бир банк иштеп жатат, ошону дагы көрсөтөбүз. Доллар 87 сом 50 тыйын бул жерде, евро 102 сом, рубль 1,084, казак теңгеси 0,171, түрк лирасы 1,85, кытай юани 12 сом 80 тыйын. Мына ушундай. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Баарыңарды бүгүнкү жума күнүңүздөр менен демекчимин, туугандар. Катталып көрсөңүздөр, биз киргизип аткан видеолорду биринчилерден көрүп турасыздар. Анда кеттик, дагы көргөзүп берели. Туугандар, Бай Түшүм банк иштеп жатат экен. Мынакей, долларды 87 сом 30 тыйынга коюптур, еврону 102 сом 1 евро, 1 рубль 1,07 тыйын экен. Казак теңгеси бул жерде 0,1550. Инвест: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,084, тенге 0,171. Союз ЛТД: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,084. 1000 рубльңуз 1084 сом болуп атат азыркы учурда тапшырсаңыз. Эгер сатып алсаңыз, 1000 рубль 1094 сом, тенге 0,17 тыйын, лира 1,90, сум бар экен бул жерде 0,007. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,08 тыйындан алып, 1,09 тыйындан сатат экен ушул жерде. Тенге 0,171, юань 12 сом 20 тыйын, түрк лирасы 1,80, сум 0,006. Обмен Сити: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,084, тенге 0,171, түрк лирасы 1,90, юань 12 сом 20 тыйын. Мына ушундай, достор, биз менен болуп туруңуздар, ар дайым көргөзүп берип турабыз. Аба ырайы суук, ага карабастан көргөзүп беребиз. Достор, каналга катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар.